Ынтымактын эфирдеги убактысын кабарлар маалымат программасы уланта. Таны менен мен Адина Досунбетова тааныштырам. Саламатсыздарбы? Алгач күндүн негизги делген окуяларынан кыскача. Ошто мектептердин ремонтуна ата-энелердин акча чогултула баштады. Көп үйлөлүү балдар болгон болсо алардан толук алынбайт. Чет өлкөлүк жогорку окуу жайлардан каралган квота Кыргызстанда тең салмактуу ажыратылбай жатат. Муну парламент депутаттары кулак кабыш кылышты. Мартта толукталган жүлүк пул мыйзамы элдин шартына туура келбейт. Мындай нараазычылыктарын кара кулжалыктар билдирип чыгышты. Эми ушулардан мыйзамга каршы келгенде мыйзамдын кабылсызлыгы. Баткендин чек арага чектеш айылында калктын 4/1 бөлүгү көчүрүлүүгө тийиш. Савлесине 300 метрден боосун токтотпойду. Ошомен токтотулат. Бүгүн өлкөнүн бир топ аймактарында катуу жаан жаады, азырынча сел кырсыгы катталгандыгы тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигине билдирүү түшөлөк. Бирок Ош шаарындагы жамгыр суулары арыктардан ашып, уна жолдорду каптады. Мындай учурлар буга чейин дагы катталып келген. ÖKMдин адистери буга шаардагы арыктардын таардыгы себеп болгонун айтат. Маалыматка ылайык Оштун айрым көчөлөрүндөгү арыктардын бийиктиги 1 карышка дагы жетпейт. Анын айынан жамгыр көп жааган күнү көчөлөрдү суу каптайт. Белгилей кетсек, буга чейин өзгөчө кырдаалдар министрлиги 16 майдан 19 майга чейинки күндөрү катуу жаан жаашы күтүлөрүн ескертип келген. Президенттикке талапкерлер кыргыз тесттен өтөт. Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекова талапкерлерден экзамен алуу системасы эскиргенин, андыктан мамлекеттик тил боюнча сынак кыргыз тест системасы аркылуу жүрүшүн колдой турганын билдирди. Ал эми Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Гүлнара Журабаева президенттикке талапкерлер кыргыз тест аркылуу сынактан өтсө, шайлоочулар сынакты түз эфир аркылуу көрө албай каларын кошумчалады. 17 майда жогорку кеңеш президентти жана жогорку кеңеш депутаттарын шайлоо жөнүндө конституциялык мыйзамга сунушталган өзгөртүүлөрдү талкуулап, экинчи окууда добуш берүүгө жиберген. Агалайык шайлоонун мөөнөтү 15 октябрга белгиленген. Чет мамлекеттен жогорку окуу жайларына бөлүнгөн квота өлкөдө тең салмактуу ажыратылбай жатат. Бул жогорку кеңештин бүгүнкү жыйынында айтылып, билим берүү жана илим министрлигинин ишине айрым эл өкүлдөрү канааттанышкан жок. Анткени быйылкы окуу жылына Венгрия бөлгөн 25 орунга жогорку кызматтарда иштеген чиновниктердин балдары өтүп, калган 100гө жакын окуучунун документтери белгисиз жүйө менен аталган өлкөгө жөнөтүлгөн эмес. Муну министрлик төгүндөп, чет мамлекеттен келген акысыз орундарды бөлүүдө эч кандай көйгөй жок дешет. Быйылкы окуу жылына Венгрия берген 25 квота эл өкүлдөрдүн сынына кабылды. Анткени тандоо учурунда арыз берген жүздөгөн балдардын документтери жиберилген эмес. Ордуна майлуу сүттүү орунду ээлеген чиновниктердин балдарынын тизмеги аталган өлкөгө жөнөтүлгөн. Муну депутат Жанар Акаев айтып, билим берүү министрлигинин ишине нааразы. Анткени социалдык абалы начар, бирок билимге суусагандардын чамасы учурда чектелген. Мендеги маалымат боюнча Венгрия окууга билим берүү министринин стат катчысынын кызы, Uful'le ministerlikten bölüm başçısının kızı, Jogorku Kengeş'in deputatının kızı, gerek olsa ayrım aylık başçılarının baldarına çeyin tizmege girip kalganı bu labdan tavuşmaktı. Buna tazak koğumdu biz kantip kurbatkanımızdan dalili uşul. Hazır bilim bölüm ministerliğinin saytına girsenizdir, tizme Vengriya'ya okuğa civerligenlerden, sonuçtalganlardan tizmesi saytta yok. Муну билим берүү министрлиги төгүндөп, Венгрия өлкөсү берген орунга Жалал-Абад жана Ош облусунан да бүтүрүүчүлөр алынганын айтышат. Буга жалпы 118 адамдын кайрылуусу келип, сынакта окуучулардын сабактагы жетишкендиги жана чет тилин билүү жөндөмдүүлүгү эске алынган. Бул үчүн маалымат алдын ала министрликтин сайтына жайгаштырылып, конкурсту көз карандысы өкүлдөр өткөргөн. Венгрияга мисалы 2 турдан экзамен өтөт. Биринчи турду билим берүү жана илим министрлиги өткөргөн. Буга атайын комиссия түзүлгөн. Комиссиянын ичине жарандык коомдон дагы өкүлдөрү кирген. Быйыл Кыргызстанга 5 өлкө акысыз билим алууга квота бөлгөн. Эң көп 400 орун Орусиядан берилип, Алардын сынынан өткөн окуучу каалаган окуу жайында окуса болот. Бул үчүн Билим берүү министрлигинин интернеттеги баракчасынан маалыматты кенен алып, окуучу ал жактын шарты менен тааныша алат. Талдоочулардын баамында орундар кыргызстандык бүтүрүүчүлөргө жетисиз болгону үчүн аймактагылар унутта калып, акчалуулар мүмкүнчүлүктү пайдаланып жатышат. Студенттерди тандаган учурда дагы ошол жанагы чиновниктердин таасир көрсөтүү мүмкүнчүлүгүн чектеп, өзүнчө бир көз каранды эмес бир комиссия түзүш керек дагы. Ал жана жалпы республикалык тестирлөө сыяктуу ошол кандайдыр чиновниктердин таасирине бир кирбей тургандай болуш керек деп эсептейм. Иманкулов абутуренттерди чет жака окууга жөнөтүп жатканда Билим берүү министрлиги мамлекеттин кызыкчылыгын эске алуусу керек дейт. Сынакты ачык конкурстун негизинде өткөрүп, окуучуну тандаган кесибине жараша алдын ала даярдап багыт берүүнү эвак министрлик ишке ашырышы керек экенин да кошумчалайт. Бул үчүн тиешелүү тармак колду кошуруп олтурбай, окуучуларды акысыз окуткан кошумча булак издеши талап. Анан Американын окуу системасы кандай? Аларда мисалы үчүн бир семестрде болгону 4 эле сабак алат да. Бизде Кыргызстанда билесиңер да, университетте жарым жылда бир 12 саат 20 сабакка чейин алышат. Баягы кереги жок сабактар аябай көп да. Кытай өлкөсү да быйыл кыргызстандык абутуренттерди мамлекеттин эсебинен окутуп, өкмөттүк стипендия төлөп берерин убада кылууда. Мында окуучунун тилге болгон жөндөмдүүлүгү жана мектептен алган балы да эске алынат. Бул алардын талабы аталып, буга Билим берүү министрлиги кийлигишпейт. Бирок сирепчилер жеңичинен иш жүргүзүп, чет мамлекеттен келген квотаны тең салмактуу бөлүштүрүү тиешелүү тармактын милдети дешет. Анткени республика боюнча быйыл 60 000ден ашык окуучу мектепти аяктайт. Гүлзара Бакаева, Азамат Иманов, Ынтымак, Бишкек шаары. Чет мамлекеттерге кантип окууга тапшырса болот жана быйыл Кыргызстан үчүн бюджеттик негизде билим алууга канча орун берилди? Бул тууралуу биздин түшүндүрмөдөн көрүңүздөр. Кыргызстандык абитуриенттер 3 жол менен чет өлкөдөгү жогорку окуу жайга тапшыра алышат. Чет өлкөдөгү жошторго тапшыруу боюнча уюмдардын кеп кеңештери аркылуу Кыргызстан жана чет өлкөдөгү мамлекеттик жогорку окуу жайлары менен түзүлгөн келишимдин негизинде жана өз күчү менен тапшыруу. Кыргызстандык абитуриенттерге чет жерде окууга кеңеш берип, жол көрсөткөн бир нече уюмдар бар. Алар 2000-жылдан бери активдүү иштешет. Мамлекеттер аралык макулдашууларга келсек, кыргызстандык абитуриенттер Орусия, Түркия, Белоруссия, Казакстан, Кытай, Венгрия жана Тажикстанда бюджеттик негизде билим ала алышат. Быйылкы жылы бул макулдашуулар боюнча Кыргызстанга жалпы 488 квота берилген. Анын 400 Орусиядан, 5 орун Казакстандан, 10 орун Белоруссиядан. Кытай болсо 23 квота бөлгөн. Быйыл Венгриядан жана Тажикстандан биринчи жолу 25 бүтүрүүчүгө бюджеттик негизде билим алууга мүмкүндүк берилди. Эскертүү, бул квоталардын айрымдары бакалавр, магистратура, докторантура жана тажрыйба алмашууга каралган. Ал эми чет өлкөгө өз алдынча окууга тапшырууну каалагандарга эч ким жол көрсөтпөйт. Бирок азыр интернет аларга чоң жардамчы боло алат. Учурда стипендиялык, тажрыйба алмашуу программалары аябагандай көп. Чет өлкөлүк окуу жайларга тапшыруу үчүн абитуриент эң биринчи кезекте чет тилин, көп учурда англис тилин билиши жана аттестатында жакшы баалар болушу шарт. Жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгы мааниге ээ эмес. Билим берүү темасын олай эле Ошто мектеп ремонтуна ата-энелерден акча чогултула баштады. Аргасыздык мамлекеттен оңдоп түзөгү каржы аз бөлүнгүнүнө байланыштуу болуп жатат. Мынтип маалымдаган шаардык билим берүү башкармалыгы ата-энелерди көмөктөшүүгө чакырды. Анткени Оштогу 56 мектептин ремонту үчүн быйыл 6 миллион сом гана каралып, жалпы чыгымды жаппайт. Ошондуктан ремонт үчүн деп ата-энелерден 300 сомдон 600 сомго чейин акча топтоло баштады. Мындайда аз камсыз болгон жана көп балалы үй бүлөлөр кыйналып калышпайбы? Гүлзара Турсунбаеванын материалы. Оштогу номер 50-чү Пайыз Нышанов мектебинде окуган окуучулар мектеп ремонту үчүн 150 сомдон жыйнай башташты. Анткени шаардык казына менен мамлекеттик бюджеттен бөлүнгөн акча оңдоп түзөөгө толук жетпейт. Ошол себептүү быйыл мектеп муктаждыктары ата-энелерден чогулган каржы менен оңдолот. Бул нерсе өткөн жылдары да болуп келген. Ош шаардык билим берүү башкармалары тарабынан бөлүнгөн акча бүгүнкү күндө ошол краска, ошол щеткасы менен ак ошолундай багытта бөлүнүп берилет. Бүгүнкү күндө бирок ошол жасалган ар бир канага жетпейт. Быйылкы жылы бир окуучудан ошол 100 сом, 150 сомдун тегерегинде эле. Анчалык көп суммада жок. Эгерде бая толук жетим, жарым жетим, көп үй бүлөлүү балдар болгон болсо, алардан толук алынбайт. Мамлекет bergen akça yetişpegendikten ata-enelerin kamkorluğuna akçasına muhtajbız da. Muhtajlıktan uşul ata-enelerden akça toptoganga majbur bolobuz. Bugünkü günde uşul mına ata-enelerin jardam menen akıllı doskalar koyuldu, kanalarga kompüterler alındı. Oş ata-enelerin jardam menen mektep kanalar jabdılıp atat da. Ремонт үчүн мектеп окуучуларынан акча жыйналганын айрым ата-энелер туура кабыл алса, кээбирлери каршы болуп жатышат. Анткени бир үйдөн 4-5тен балдары мектепке баргандар да бар. Мындан улам көп балалы үй бүлөлөргө бул нерсе оор абалга салып коет дешет Ош шаарынын тургундары. Менин оюм балдарга ремонтко чогулткан акча тур эле көз караштамын. Эмне дегенде ар бир ата-эне бала үчүн бардыгына даяр болуш керек. Бирок мен негизи каршымын. Bir үйдө 4-төн балдары барлар бар, 5-тен балдары барлар бар. Мен эле тааныгандардан 6-7 балалуу ошентип кыйналып, чогулта албайт да, бир баласын эле канча кетип калат. Анан эми байларга, чөнтөгүндө капчыгы толоолорго ал эчтеке эмес да. Анан мындай жалпылап айтканда мен каршымын да ошогачы. Ош шаардык билим берүү башкармалыгы ата-энелердин мектептердин ремонтуна көмөктөшүүсүнө каршы эмес, анткени мамлекеттен ремонт иштерине каражат аз бөлүнгөн. Ыйыл шаардык бюджеттен 6 миллион сом, ал эми республикалык бюджеттен 5,5 миллион сом бөлүнгөн. Бул каражат 56 мектепке жетпейт. Ата-эне ремонтко деп бөлүнгөн 6 миллион бул бардык мектептерге жетпейт, 55 мектепке жетпейт. Бул быйылкы жылы бир 10дан ашык мектепке гана кайсы бир маанилүү иштерин, эң зарыл маанилүү иштерин оңдоогону бөлүп берилет. Камкорчулар кеңеши, ата-энелердин комитети өздөрү чечип туруп, ата-энелер өз ара сүйлөшүп туруп, анан мектепке жардам берели деп өздөрү жыйнап аткан болсо, мен буга ыраазычылык билдирем, жакшы. Эске сала кетсек, Ош шаарында жалпы 56 мектеп бар. Аларда 54 миң окуучу билим алат. Айрым маалыматтарга караганда шаар мектептеринде ремонт үчүн деп ата-энелерден 300 сомдон 600 сомго чейин акча топтола баштаптыр. Гүлзада Турсунбаева, Бактияр Асылбек улу, Ынтымак. Мартта толукталган жүлүк пул мыйзамы элдин шартына туура келбейт, мындай нааразычылыктарын каракулжалыктар билдирип чыгышты. Айтымдарында мыйзамга кошумчаланган бир пункт көпчүлүктү пособиясыз калтырат. Анткени жеке ишкерлик боюнча маалымат тиркелсе, жер үлүшү менен автоунаасы барлар жүлүк пул ала албай калат. Мунун айынан көп балалуулар акчадан кыйналып турмушу оорлошот. Мынтип даттанган каракулжалыктардын үнүн жеринен Нуржамал Баргыбаева угуп келген. Каракулжа районунун тургуну Жыпаркан Сулайманова 3 жылдан бери 4 баласына жүлөк пул алуу үчүн документ даярдап келет. Бирок социалдык фонддон макулдук берилбептир. Себеби Сулайманованын кайната, кайненеси мамлекеттен пенсия алат, мындан улам үй бүлөлүк киреше пенсия менен толукталат деген негизде жүлөк пул алууга уруксат жок болуп жатат деди. 4 баламын тең пособиясы чыкпайт. Мен эки пенсионерди эле карап отурам. Кайненем акча берсе, кайненем акчасын карап отурушум керек. Кайнатам берсе, кайнатам акчасын карашым керек. Мен сырттан иштеп келейин десем, балдарым ким карайт? Жыпаркан Сулайманова окшоп балдарына жүлөк пул албай жүргөн жүздөгөн жаран бар. Алардагы мамлекет тарабынан чыккан чечимдин негизинде пособиядан кол жуушуптур. Анткени мыйзамга кошумчаланган пунктта салык кызматы тарабынан ишкерлик боюнча маалымат тиркелүүсү шарт. Маалыматта төмөнкү критерийлер аныкталса, анда жүлөк пул алууга укук берилбейт. Ата-энеси менен чогуу жашагандардын пенсиясы 1500дөн жогору болсо, жер үлүштөрү тууралуу көбөлүгү тиркелсе, 1995-жылдан кийинки чыгарылган автоунаасы болгондо, ошондой эле банктардан насыя алган учурда. Мындай толуктоодон кийин айрыкча туруктуу жумушу жок ата-энелер кыйналдык дешүүдө. Ошондуктан жүлөк пул боюнча мыйзамды эл өкүлдөрү көп балалуулардын жашоо шартына карап өзгөртүп берсе деп үмүттөнүшөт. Күйүм да, жолдошум да иштебейт. Анан эми жайдын үлүкшүнө стройкада иштейт күйүм, анан кыштын күнү такыр эле нөлбүз да, ушунда турабыз. Аша 6 баланын багышы кыйын болуп атат. Кичине өкмөт ушуга бизге окшогондорго жардам кылса дедим эле. Райондук социалдык өнүгүү башкармалыгы ошо ишкерлик боюнча маалыматтын аныкталышы менен чыныгы жүлөк пулга муктаждар аныкталып жаткандыгын билдирди. Тактап айтканда тургундар пособияга кетчү документтерди алгач айыл өкмөттө түзүлгөн комиссияга текшертет. Андан соң өнүгүү башкармалыгы бардыгын дыккат кайрадан карап чыгып, ошонун негизинде социалдык абалы оор үй бүлөлөр гана жүлөк пул алып баштайт. Андан кийин район боюнча азыр пособиянын наразычылыгы жок эмес, көп. Себеби деген машинасы туруп менин машинам эмес деп эле доп кылгандары бар. Ата-энеси менен чогуу туруп жашап туруп, чарба китепте бирге болсо дагы менин окаташым бөлөктөй эле доп кылгандар бар. Эми ушулар дагы мыйзамга баш ийгенде қалайтылы, мизамның атқарусын қалайды. Белгіле кетсек, жер үліші бар, бирок мамлекеттен қарызы жоқтырғы жүлік пұл алуға мүмкіншілік түзілуді, ал үшін жарандар социалдық фондтон жана айыл банктан анықтама қағаздарын салық қызматына тапшырышы керек. Учурда район бойынша 2600-ден ашуын жаран жүлік пұл алса, күніне 100-гө жақын үйлі документ даярдайды. Ал эми жүлік пұл мыйзамына ишкерлик боюнча пункту кошуу өткөн жылдын декабрь айында демилгеленип, 30 март күнү күчүнө кирген. Нуржамал Баргыбаева, Азам Бузиреков, Ынтымак. Кезек программанын экинчи бөлүгүнө келип жетти. Алгач кыскача анонс менен таанышып алыңыздар. Программабызды жарнамалык тынуудан соң улантабыз. Кыргызстандыктар Эйфель мунарасын Парижге барбастан деле көрсө болот. Аксыда көчүрмө үргүсү тургузулду. Парижди көрүп, Султан Чумон мисалы. Өлкөдө үй бүлөлүк дарыгерлердин жумушу көп, бирок маянасыз. Ошонун улам жаш кадрлардын саны кескин азайган. Потому что биздин айлык маянабыз аябай аз. Ошто энелер күнү белгиленди. Берүүз улантабыз, Баткендин Тажикстан менен чектеш Чоңтала айылындагы калктын 4/1 бөлүгү көчүрүлүүгө тийиш. Себеби 70ке жакын үй бүлөгө берилген жер телке чек арага жакын жайгашып калган. Аралык 300 метрден ашпай кыргыз-тажик келишимине каршы келет. Ошол себептүү жаңыдан үй салып жаткандарга курулушту токтотуу талабы коюлган. Бирок көпчүлүгү турак жайын куруп бүтүп жашап жаткан болчу, ошентсе да жергиликтүү бийликтен кененте өлчөм аныкталбай, башка жактан жер бөлүү маселеси да такталбай турат. Эми арасат калгандардын тагдыры кантет, Феруз Аскарбек кызы баяндайт. Бул мен жерде мынайтан налог төлөп жылга эле. Алар бирге жылдын эсебинен. Мурат Кушматов Тажикстан менен чектешкен 4 айыл өкмөтүнүн Чоңтал айылынын тургуну. 2013-жылы ал Чоң уулуна чек арага жакын жерден чек алган. Былтыр ошол жерге 5 бөлмөлүү үй салып баштаптыр. Азыр эми иштин 90% бүтүп калганда курулушту токтотула деген талап коюлду. Анткени Мурат Кушматовдун үйү чек арадан 300 метрге жетпей, талапка жооп бербейт. Эми аз салышыны 300 метрден ошону токтотпойду. Ошо мен токтоп турат. Раз бутта жашап отурамсың, башка жерге үй бериш керек ал жерге. Аны бутта башкатан үй салып көчүп кетиш керек. Аталган аймак такталбагандыктан 2008-жылы Кыргыз-тажик ортосунда келишим түзүлгөн. Бекитилген документке ылайык чек арадан 300 метр аралыкта гана жер берилүүсү керек. Бирок 2013-жылы чек араны зым менен эмес, эл менен тособуз деген максатта 27 гектар жер трансформацияланып 136 үй бүлөгө бөлүнүп берилген. Учурда алардын 50-сү көчүрүлүүгө тийиш. Анын ичинен 11-и жашап жатса, оны курулушун токтотуп турушат. Ошентсе да жашоочуларга көчүп чыгуу үчүн башка аймактан жер тилкелери бериле элек. Өкмөткө карасак, башка жерде үй бере турган жер жок да бизде. Болгон жер ушу жер. Менде башка үй жер болсо, пожалуйста, ордуна беренсем, үй жай бере турган жерибиз жок да. Бүт жайткан мүмкүн эмес экен, мораторий жарылып коюптур. Ошону менен турабыз. Менчигинде жер участкалар бар болсо, аларга же ошондой равноценный жер участок бериш керек, же денежный компенсация төлөп бериш керек. Үйүн бүтүрүп же курулуш баштап алып, эми арасат жолдо калгандар кайда кайрыларын да билишпейт. Болгону жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө маселени оң тарапка чечип берүү үчүн гана келтиришкен. Ошол себептүү чек аралаш айылдарда ишке кирген жакырчылыкты басаңдатуу долбоору укук тарабынан көмөк көрсөтүп жатышат. Ал үчүн кеңеш берүүчү акысыз юристтер да тартылды. Курч көгөйлөр боюнча жыйындарды өткөзүп, ошол элдин айылдын тургундарына түшүндүрүп беребиз да. Түшүндүрүп кеңеш беребиз. Андан тышкары биздин пара юристтер бар ар бир айылда. Жагдай менен таанышып чыккан укук коргоочулар эл жана жергиликтүү бийликке кеңеш берип, абалдан чыгуу жолдорун көрсөтүштү. Ошонун негизинде жерди бошотуу талабы коюлуп жаткандар жакынкы күндөрү өкмөт өкүлдөрүнө кайрылууга белсенип турушат. Эске сала кетсек, жакырчылыкты басаңдатуу долбоору 2015-жылы башталып, 2018-жылдын июнь айына чейин уланмакчы. Акысыз юридикалык кеңештер чек арадагы 13 айылда 3 ай сайын өткөрүлүп турат. Ушундай эле акысыз укуктук кеңештер Тажикстандын 7 айылында өткөрүлүүдө. Фируз Аскарбек кызы, Жыргал Абдижалил улы, Ынтымак, Баткен облусу. Өлкөдө үй бүлөлүк дарыгерлердин жумушу көп, бирок маянасы аз. Ошондон улам жаш кадрлардын саны кескин азайган. Андыктан ар бир үй бүлөлүк дарыгерлердин маянасын көтөрүп, кызмат көрсөтүүсүнө шарт түзүү зарыл. Ушул жана башка үй бүлөлүк дарыгерлердин көйгөйлөрү тууралуу Ошто алгачкы ирет республикалык деңгээлдеги курултай өттү. Ага өлкө аймагынан жалпы 500-дөн ашуун дарыгер катышты. 2 күнгө созулган курултайдын жүрүшүнөн Бегмай Асанова айтып берет. Өлкө аймагында үй-бүлөлүк дарыгерлер борборунда эмгектенген кызматкерлердин 80% улуу муундагылар. Жаштардын басымдуу бөлүгү бул тармакка көңүл бурулбагандыктан жана маянанын аздыгынан иштөөдөн баш тартышкан. Буга мисал Нарын шаарындагы дарыгерлер борборунда 15 кызматкердин баары тең 50 жаштан жогорку адистер. Бирок ошолор келгенге өздөрү мындай келгиси келбейт да, потому что биздин айлык маянабыз айбай аз, ага канаттанбайт жаштар. А биз көнгөн, биз мурунку поколениядагылар, биз ошол акчага канаттанып иштеп келип атабыз. Жаш адистердин бул тармакта чанда кездешүүсү шарттын жоктугуна байланыштуу. Мисалы айыл жерлериндеги дарыгерлер борборунун көпчүлүгүнүн эскилиги жетип, анда иштөөгө бардык эле жаштар макул боло беришпейт. Басымдуусу бардык мүмкүнчүлүктөрү түзүлгөн шаар жерлеринде иштөөнү самашат. Буга мисал Оштогу Алмалык айылында 200дөн ашуун калкты тейлеген борбордо 60 жаштагы дарыгер 30 жылдан бери эмгектенет. Эми ушул шундай шарттуу шундай болуп бич кыйын отурууга. Эми иштегенге эми кыдырып иштеп жүрөбүз эми. Үй-бүлөлүк дарыгерлерге жетиштүү көңүл бурулбаганын тиешелүү адистер да моюндашат. Мисалы Ош шаары жана облусу боюнча 1000ден ашуун адис болсо, алардын маянасы орточо эсеп менен 5000 сомго барат. Ал эми айыл жерлериндеги борборлордо дарыгерлердин 2000 сомго жетпеген айлык алышат. Райондордо врачтар азайбайт да, аларга шарт жаратып бериш керек. Аларга жанагындай социалдык льготтарды бериш керек да. Ошондон анан биз мына биздин калкыбыздын ден соолугун, камкордугун жогорулатабыз. Бул сыяктуу көйгөйлөрдү жоюу максатында Ошто республикалык деңгээлде үй-бүлөлүк дарыгерлердин экинчи курултайы өткөрүлдү. Ага өлкөнүн булуң бурчунан медицина тармагындагы адистер катышты. Министрлик уюштурган курултайда көйгөйлөр айтылып, аны алдыдагы убакытта чечүү үй-бүлөлүк дарыгерлердин статусун көтөрүү боюнча маселе козголду. Бул багытта шукул иштеп, бир эле жөн эле сүйлөп коюп, кайра-кайра bir ыкманы алмаштырабыз дей бербей, айрыкча аймактарда, жергиликтүү алыскы райондордо, тоолордо жада калса, биз жарандарыбызга сапаттуу кызматты алдын алып барып берүүгө умтулушубуз керек. Бул сыяктуу курултай буга чейин 2015 жылы Бишкек шаарында өткөрүлүп, анда жаш адистерди айыл жерлеринде иштөөгө үндөө жана маянаны көтөрүү боюнча маселелер коюлган эле. 2 жыл убакыт өткөн менен сүйлөшүүлөр жемишин бере элек. Ошто 2 күнгө белгиленген курултайдын алкагында кабыл алынган резолюция өкмөткө жеткирилип, эл аралык уюмдардан да каражат бөлүү боюнча аракеттер жүрөт. Бегима Асанова, Арген Калыбек уулу, Ынтымак. Франциянын символу болгон Эйфель мунарасын эми Аксыдандагы көрүүгө болот. Ал Иринжи тайылынын так ортосунда жайгашып, бийиктиги 12 метрде түзөт. Париждеги мунаранын көлөмүнүн 25% кичине болгону менен айылга өзгөчө көрк берген. Эйфелди жергиликтүү бийлик эмес, 20 жылдык жолугушууга чогулган классташтар тургузушкан. Демилгени өздөрү көтөрүшүп, сонуш айылдыктар тарабынан дароо колдоо тапкан. Өзгөчө мунараны биздин телетоп биринчилерден болуп көрүп кайтты. 19-кылымда Парижде курулган Эйфель мунарасы эми Аксы районунун Иринжи тайылынын так ортосуна курулду. Анын айырмасы Парижде жасалган мунарадан 25 эсеге кичине болуп, бийиктиги 12 метрде түзсө, ал эми турасы 6 метрде түзөт. Эйфель мунарасынын көчүрмөсүн 20 жылдык жолугушууга чогулган классташтар салып жатышат. 45-и жалпы 300 000 сом чогултуп, айылга пайдалуу эстелик калтырсак деп максаттарын ишке ашырышты. Иринжитке көрктүү мунара керек деген Залкарбек Өскөнбаевдин демилгеси классташтарына жагып, ар бири 20 000 сомдон жыйнап беришкен. Ошентип бала чактарында кыялданган Эйфель мунарасы айылына тургузулду. Парижди көрүп, суктанчумун, мисалы, жаш кезимен шундай Парижге барып, биз дагы ошонун айлана тегерегинде жүрсөк, сүрөт-пүрөткө түшүп дегендей ушундай мечта болгондай. Мунара жакында эле тургузулуп, ачылышы боло элек. Ошого карабай Эйфелге келип, сүрөткө түшүп кеткендердин саны көбөйгөн. Мунара айылдын так ортосуна жайгашып, 3 участканы бириктирүүчү жерге орнотулган. Жергиликтүүлөрдүн айтымдарында эл айрыкча түнкүсүн арбайт. Анткени кечинде мунаранын жарыгы жанып, кадимки чакан Парижге айланат. Бул демилге көтөрүп, ушу айылга бир жакшы объектилерди же болбосо какой-то бир инфраструктураны оңдоочу долбоорлорду ишке ашыруу боюнча биз жол көрсөтүп койдук деп ойлойм. Биздин кийинки муундарга такшалган математик окуучулар бар эле. Бүгүн биздин айылыбызга эң жакшы бир ушундай бир символикалык жакшы мындай эмне деп коебуз, мунара куруп берип отурушат. Буга чейин 10 жылдык, 20 жылдык жолугушууга чогулган классташтар мектепке керектүү гана каражаттарды алып берип келишкен. Ал эми айылга көрүп бере турган имараттарды салуу, социалдык өнүгүүсүнө салым кошкондор дээрлик жок болгон. Эми Шакет Айтматов мектебинин бүтүрүүчүлөрү жөрөлгөнү карманып, кийинки 20 жылдыктагыларга эстафетаны өткөрүп беришет. Сесендерден алган үлгү катары, мына мечиттерге дарытканалар жок болот, ушу мечиттерге Таратқандан алып берсек деген идеяларыбыз бар. Көрт өндүрүү жаатында скамейкаларды же болбосо мусорный урналарды жасатып берсек деген дагы ойлорубуз бар. Буга чейинки юбилярлар 20 жылдык, 10 жылдык юбилярлар жөнүндө оюн-зоок ушундай нерсени өткөрүп келсек, быйыл булар жакшы традицияны башташты да. Бизге бир 300 000 сом тегерегинде архитектуралык элементти бизге айыл өкмөтүнүн салымына кошуп атышат. Мунаранын курулуш материалдарына 300 000 сом акча кеткен. Курулушун классташтар ашар жолу менен өздөрү бүтүрүшкөн. Ал бир айга созулуп, учурда жарыктандыруу иштери гана калды. Эске сала кетсек, Эйфель мунарасы Францияда мындан 189 жыл мурун курулуп, пайдаланууга берилген. Аталышы кайталангыс инженер. Анын түзүүчүсү Александр Гюстав Эйфелдин ысымынан коюлган. Мунаранын бийиктиги 300 метрди түзүп, бүгүнкү күнгө чейин Парижден символу болуп саналат. Аселе Бусурманкул кызы Шайыр Зайрибекулу, Аксы району. 18 май эл аралык музей күнү. Бул күндүн урматына өлкөдөгү бардык музейлер маданий иш-чараларда өткөрүштү. Бишкекте алгачкы жолу музейдеги түн аттуу акция уюштурулганы жатса, Оштогу Сулайман Тоо археологиялык музейи бул тармакты өнүктүрүү багытында окутуу өткөргөн. Алдыда ушул жана башка жаңылыктардын кыскача түрмөгү. Музейлерде кантип уюштуруу керектиги боюнча Оштогу Сулайман Тоо музей комплексинде семинар болуп өттү. Ага 7 район жана 1 шаардан келген 50 мектеп музей жетекчилери катышты. Мында келгендерге музейлер жөнүндө презентация өтүлдү. Ага кошумча музейлерди уюштуруу, сактоо жана топтолгон тарыхый мурастарды кантип жайылтуу керектиги туурасында маалыматтар айтылды. Ага кошумча ата мурас ат жабдыгы деген көргөзмөнүн ачылышын өткөрүштү. Андан соң келгендер менен Сулайман Тоого экскурсия жасалды. Ош шаарындагы газдан карызы барларга рейд өттү. Бир нече ирет эске өтүлүүгө карабай 5 айдан бери карызын төлөбөй келаткан Аскар Шакиров көчөсүндөгү кут ашканасын иштетип келгендердин газга болгон карызы 8522 сомду түзгөн. Мындан улам алардын газын кыркууга аракеттенген атайын кызматкерлердин ишине майнап чыккан жок. Анткени ашкана ээлери өздөрүнүн каршылыгын көрсөтүшүп, мындагылардын ишине жолтоо болушту. Январь айынан тарта төлөбөй келген карызын рейдтен соң төлөөрүн билдиришти. Ал эми Дооронбек Садырбаев көчөсүндөгү 92-нчи үйдүн жашоочуларынын газга болгон карызы 8285 сомду түзөт. Ошондуктан тиешелүү кызматтагылар газын кыркып салышты. Эскерте кетсек, Ош шаарында газдан карызы барлар 5000ден ашат. Эгер бизге жакын арада жана СНИПтерди өзгөртүп, ушундай объектилерди коммерциялык объект катары которгонго уруксат берсе, биз анын баарын ишке ашырабыз. Эми ошондой болгон күндө дагы биз жеңилдик берип атсак, уруксат берип атсак дагы өзүңүздөр көрүп атасыздар, мына акыркы төлөмө, газ үчүн төлөмө январь айында болуптур. Бүгүнкү күндө жакын 9000 сом карызы бар. 2 жылда эне менен баланын өлүмү азайды. Бул боюнча саламаттык сактоо министрлигинен келген адистерден Ош шаарында өткөн жыйынында маалым болду. Буга коопсуз энелик жана коопсуз бала аттуу иш-чаралардын республика аймагында өтүп, болочок энелерге маалымат бат жетип жатканы себеп. Анда кош бойлуу кездеги эненин өзүн алып жүрүүсү, бала бойго бүткөндөн тарта кам көрүү сыяктуу маалыматтар камтылган. Ушул эле маалыматтарды дагы жеткирүү жана төрөттөгү өлүмгө түрткү болгон терс көрүнүштөрдү болтурбоого аракеттерди борбордон келген дарыгерлердин жыйынында талкууланды. Ошол нерсени жыл сайын өткөзөбүз, жыл сайын өзүбүздүн кандайдыр бир эффективдүүлүгүбүздү өзгөртүп, дагы коомго, ошо калктын арасына дагы жеткиликтүү кылып өзгөртүп, улам сайын ошолорду жайылтып атабыз. Ош шаарында батыр энелердин катышуусунда энелер күнү белгиленди. Майрамга 700гө жакын аял чакырылган. Иш-чаранын жүрүшүндө Оштун түптөлүшүнө салым кошкон энелер жөнүндө видео роликтер көрсөтүлдү. Мындан сырткары эненин улуулугун даңазалган спектакль коюлуп, Бишкектен Карамолдо Орозов эл аралык оркестри, эл артисттери Саламат Садыкова, Султан Каримов, Кыргызбай Осмонов, Кутман Жолдошов, Чырмаш Төрөбековдор келгендерге жандуу үн менен ырдап беришти. Майрамдын соңунда апалар шаардык мэрия тарабынан даярдалган билектерди алышты. Энелер темасын олай эле Сузактын Атабеков айыл өкмөтүндө эң жаш батыр эне 36 жашта Сапаргүл Койчиева ушул курагында 10 баланын энеси болуп отурат. Бирок ал чек эмес, алдыда Кудай насип эткен болсо дагы балалуу болобуз деген тилектери бар. 6 оол, 4 кызы ар башка кыялы менен батыр энени кубантып келет. Ушундай эле энелик бакыт Манзура Эшиевага дагы насип эткен. 39 жашында 9 баланын энеси. Жаш батыр энелер менен Кылымжан Азамат кызы маектешип келди. Сапаргүл Койчиева учурда 10-чу перзентин колуна алып отурат. 36 жаштагы жаш эненин 6 уул 4 кызы бар. Алардын жаш аралыгы 1 жаштан 2 жашка чейин. Өзүнүн да балдарынын да ден соолугу жакшы. Бактылуу эне ар бир перзентинин өзүнчө орду кыялы бар экенин айтат. Эгер туугандарынын үйүнө кетсе, орду билинет. Сапаргүл айым Кудай буйруса дагы эле перзент көргүсү келет. Билбейм, бар жогу мамыр жумур эле чоңоп келатчат. Көптүк мен көп көрбөйм буларды, Кудай шүгүр. Неме ал айтат го, кеден калган сөз бар. Ашка тойгум бар, башка тойгум барбы дегенде, эми Кудай шүгүр, Кудайым бирим десе, мындан көптү деле көп көрбөйбүз. Эми бир эле мен эмес, башкалар бар жолу ошондой көрүшөт деп ойлойм. Сапаргүл айым үчүн бала багуу түйшүк жаратпайт. Анткени кичинекейлер бири-бирине ээрчип чоңоюп жатышат. Ар биринин өзүнө жараша кыял жоругу бар. Баарына мүнөзүнө карап мамиле кылат. 10 баласы бар болгонуна карабай, айрым себептерге байланыштуу батырыны деген намы берилбей жатыптыр. Бирок сыймыктуу наамга караганда балдарымдын келечеги менен ден соолугу маанилүү деп шүгүр кылат. Мен бар жолу бирдей тегиз чоңойбойт, анан кийин бир кыял неме болот, неме кылат, атасына неме кылып коем, ошо атасы башкарып неме кылат. Эгер адам өзү кааласа, бир эмес 10 баланы деле жакшынакай тарбиялап өстүрө алат. Минтип көп балалуу болгум келет деген Манзура Эшиева 39 жашта. Эң кичүү кызы учурда 6 айга толгон. Азыр 2 уул 7 кыздын бактылуу энеси. Учурда улуу кызы жогорку окуу жайында окуйт. Балдарынын кызыгуусу ар кандай. Экинчи уулу чыгармачылыкка жакын. Бизге ошол көп эмес, азыр 2-3 талада жүрсө дагы, 3-4-5 алсам бизге аздай сезилет да. Дагы деле Кудайым ден соолук берсе дагы деле балаларым келет. Манзура айым батыренин наамын 2015-жылы алган. Кошумчалай кетсек, Жалал-Абад шаары боюнча 209 батыр эне бар. Өлкөбүздө жогоруда аталган орден медалдар менен сыйланбаса да, жаштыгын балдарына арнап көп баланын энеси болгон аял заты көбөйүүдө. Кылымжан Азамат кызы Шайыр Зайырбек уулу, Ынтымак, Жалал-Абад шаары. Берүүнүн соңунда сиздерди биздин сайтыбызга чакыра кетейин. Ынтымак чекиткеже сайтынан акыркы маалыматтарды, эң кызыктуу видеолорду таба аласыз. Биздин телеканалдан кеткен бардык берүүлөр ошол жайга жайгаштырылат. Ынтымакты социалдык тармактардан дагы таба аласыз. Бизди Ынтымак медиа групп деп издесеңиздер болот. Алдыда эртеңки күнгө алган авария тууралуу маалымат кечиңиздер көңүлдү алсын. Саламатта калыңыздар.